Түркиянын биринчи канайымы эмине Эрдогандын кырчын капчыгайынын чыга беришинде жолтугунунда калган окуяга жол берген кыргызстандык ички иштер органдарынын жооптуу кызматкерлери жазасын алышты. Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматынан билдиришкендей, бул факты боюнча кортежди коштоп жүргөн тиешелүү структуралардын кызматкерлери менен жетекчилигине дисциплинардык жаза берилди. Кыргызстанда дипломатиялык паспорттарды колдонгон мамлекеттик кызматкерлерди текшерүү иштери башталды. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин кызматкерлери жеке иштерине пайдаланганы аныкталды. Негизи дипломатиялык паспортту берүүдө коррупциялар болуп жатканы тастыкталып жатат. Деги эле дипломатиялык паспорт кимдерге берилет? Министры, там еще несколько перечень должностей они имеют. Но они должны едут на служебную, по служебной необходимости в командировке. Но министр мне сказал, что она была в отпуске. Министр соцразвития сказала, что... Да, а если в отпуске, насколько я знаю, этот паспорт должен храниться в сейфе в отделе кадров министерства. Албетте, башка факторлар, эмелер, маалымат да бар да. Ошол тышкы иштер министрлигинин ошол сферасында кандай тоодоно бузуулар же негизи эмеден чыккан болчу маалымат, массалык маалымат каражаттарында. Менин колумда бар документтерди мен албетте тапшырып бердим. Кыргызстандын кызматтык жана дипломатиялык паспорту мамлекеттик кызматкерлер үчүн алардын ээлеген кызматына карата берилет жана бир гана кызматтык сапар үчүн колдонулат. Ушул жобого ылайык кызматтык паспортту сактоо жана пайдалануу үчүн жоопкерчиликти анын берилишине кепилдик өтүнүчүн келтирген Кыргыз Республикасынын мамлекеттик органы тартат. Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчиси Кылычбек Султан президент Сооронбай Жээнбековго кайрылуу жасады. Ал өзүнүн билдирүүлөрү тууралуу иликтөө аяктаганга чейин Коопсуздук кеңеши президенттик аппаратынын башчысы Досалы Эсаналиевти, тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаевти жана өзүн убактылуу кызматтан четтетүүнү суранган. Анткени түзүлгөн кырдаалды адилеттүү иликтөөгө кызматтык кызыкчылыктардын кагылышы тоскоол болот деп эсептейт. Ал кайрылуусунда бир нече айдан бери тышкы иштер министрлигиндеги кемчиликтер тууралуу билдирүү үчүн президентке жолуга албай келгенин белгилейт. Ошондой эле бул боюнча улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине, президенттик аппарат башчысына да бир нече жолу кайрылганын айтып, натыйжа болбогонун белгилейт. Бул жолу да акыйкатчыны шайлоодо мыйзам бузуу катталды. Анткени талапка ылайык жогорку кызматка аттангандар кыргыз тесттен өтүшү керек болчу. Бирок тилекке каршы бул ирет дагы акыйкатчылыкка аттанган талапкерлер кыргыз тесттен өткөн жок деген пикирди жарандык активисттер айтып чыгышты. Мамлекеттик кызмат ордуна талапкерлигин койгон жарандар үчүн мамлекеттик тилди милдеттүү түрдө билүү деңгээли жана көлөмү жөнүндө өзүнчө жобо, кыргыз тилди билүүсүн аныктоо үчүн атайын кыргыз тест системасын киргизген өкмөттүн атайын токтому бар. Бул токтом Кыргызстандын акыйкатчысын шайлоодо аткарылган жок. Белгиленген талаптарга ылайык келеткен жогорку кеңештин жыйынынан каралсын деген чечим чыгарылат да. Ошол комитет карап турган маалында алдын ала барып ошо талапкерлерге айтышып болчу, баргылат. Анан кийин мыйзамда 4-чү беренеде акыйкатчынын мыйзамында көрсөтүп турат, ар бир талапкер кыргыз тилинде эркин сүйлөй алыш керек. Барып кыргыз тесттен өткүлө дагы ошонун көбүн алып келип бизге тапшырышыңар керек дешип болчу да. Ошондо мыйзам так аткарылмак. Кыргызча сүйлөй албаган кыргыз чиновниктеринин кыргыз тилди үйрөнүү аракети кандай өтүп жатат? Деги эле чала кыргыз атка минерлери кыргызча качан так сүйлөп башташат? Кыргызстанда кыргыз тили квартирант экен да. 3 ай эле кыргыз тилинде сүйлөйт экенбиз, 9 ай аралаш тилде сүйлөйт экенбиз. Мен карап чыктым да, бул Айтматовдун 90 жылдыгына байланыштуу Айтматовдун 3 айлыгын жарыяласа мен макул болмокмун.
бирок Айтматовдун бир жылдыгын түрксө жарыялап койбоду. Давайте на курсам кто-то чундур берсин, а? Хорошо, может, реки же чундур берет, да, давайте зелик. Ошондуктан азыркы маалымат силерге жетиштүүлөр деп ойлойбуз. Эгер суроолор болсо азыр деле анда жөнөтүлөт. Кыргызча жооп берсиз. Сиреки же бизге кыргызча сүйлөгөн киши таап бериңиз. Сиреки же кошо сурасыз. Бактылуу жана бакыбат жашоо каалайм. Жашасын эгемендүү эркин Кыргызстаным. Вот, к примеру, канча сотрудник сизден азыр окуп атат Минэкономикадан, ошол кыргыз тестированияга даярдана. 100 сотрудник, 100 ажистер. Канча каражат каралган? Канча каражат каралган? Сумма денег сколько? 2800 сом. Биринчи марка даяр болсо, 200. 208000. Uzun ömür, bakuvat yaşo, işinizlerge iyilikleri alayım. Kurman, aytınız, kurman razı olsun, kavul olsun, aytınar, marik olsun. Rahmat.